Камчыбек Кыдыршаевичке жетпесе, биз ар кандай кадамдарга барганга даярбыз. Ошон үчүн ким келсе да ачтырбайбыз. Мына вагондорун керек болсо азыр бир ооз сөз менен өрттөп коебуз. Суубуз булганат. Курортный зонабыз. Мына жерде жазы жайы, мына жерде эс алып дем алабыз. Булгап алгандан кийин эмне кереги бар Алайдын? Алайдын эң кооз жерлери ушул жер. Сиздерден суранабыз. Чечип бериңиздер. Ушуларды ушу эч кур дегенде адамдарга неме кылбаса, малдарга боор ачып койгулачы, эч кур дегенде ушу жайытыбыз болгон жайытыбыз ушул болсо. Түтүн булап турат. Аны биз жытташыбыз керекпи? Ушул жерде турган жаштар 100% баардыгыбыз каршыбыз. Анау Ак үйгө жетип атабы, жетпей атабы бул кабар. Чечилбей эле келатат. Сериал болуп калды. Мына азыр 2021-жылы. Тилек ушу жаңы бийлик жаңыча иш алып барат деп сиздерди убагында кызуу колдоп шайладык эле да. Алай районунун Гүлчө суусунун боюнда жайгашкан Тайгакташ участкасында көмүр кенин чалгындоо иштери башталган. Деген менен ага жергиликтүү тургундар каршы чыгышууда. Учурда Согонду айылынын тургундары тынчтык митинги аркылуу нааразычылык акциясына чыгышты. Суранат элек эми ушу көмүр ачылбай калса элге пайдасы жакшы көп эле да. Азыр эми бизде көмүр кеңири. Мурдаш деген айылда көмүр чыгат, Чоң Алайда көмүр чыгат. Элдер алып атат, жакшы, Кудайга шүгүр. Анан эле бирөөнүн, бир эки адамдын кызыкчылыгы үчүн ушу көмүрдү ачсак элге туура келбейт да. Бул экологияга биринчи залал, экинчи ден соолукка залал. Мына жерде канча 6000ден ашык калк жашайт Ленин айыл өкмөтү боюнча. Ондой кылган болбойт да. Азыр төртүнчү жолку жолугушуубуз. Эч жыйынтык жок. Канча айтып атса, ак сакалы келет, көк сакалы келет. Эч көзгө илишпеди булар. Ошончо жылдан бери болбойт да бул. 30 жыл эл болду эми. Корулдук балабы, алайлыкпы, кытайлыгыбы коюп койсун. Элди мынчалык кыйнабасын. Булар дагы бала чака багабызды өздөрүнчө жүрөт. Убактысын бөлүп, ояктан келет, буяктан келет. Ондой кылган болбойт да негизи. Түтүн булап турат. Аны биз жытташыбыз керекпи? Балдарыбыз келечекте бир жакшынакай бала болуп тарбияланыш керекпи? Ден соолукка залал, экологияга залал эч кандай бирге мүмкүн эмес чындыгында. Сериал болуп калды. Мына азыр 2021-жылы. Ушудан бери бийлик чечет же чечпейт, ушу ортодо келатат. Эми биз эмне дейбиз? Биринчиден Садыр Нуркожоевичтен суранып кетет элек. Садыр Нуркожоевич, биз сизди ушул Согонду айылы 98% шайлаганбыз. Ушул Тайгакташ көмүр кенин ушул лицензияны жокко чыгарып беришиңизди биз эл талап кылабыз, биринчиден. Экинчиден, мыйзам азыр иштебей атат мыйзам. Мыйзам баарыбызга бирдей. Биринчи элдин талабы аткарылыш керек. Анан кийин пайда залалын эсептеп туруп, анан кийин ошо компанияларга бериш керек ошо окшогон кендерди. Элге канчалык пайдасы, канчалык зыяны бар экен. Биз ушуну элдин атынан талап кылабыз ушул жерде элдин атынан. Менин кичине байып кетиш үчүн ачабыз деп атат бирөөлөр эле. Эми ол бийликке жетеби, жетпейби, кимиси келсе деле баары бир ачтырбайбыз да. Муну түшүнүп туруп эле кайра-кайра келе береби? Ким келсе ошо келсин. Мына жерде бир аз эле келди дейт. Мен окшогон кары картаңдар үйүндө жатат, кой балдарды жибердик, баары бир ачтырбайбыз деп. Ошон үчүн ким келсе да ачтырбайбыз. Мына вагондорун керек болсо азыр бир ооз сөз менен өрттөп коебуз. Бир ооз эле сөз кетет. Бир эле зажигалканы чып болду, өрттөнөт. Анан ким ачат анан? Элдин талабын аткарыш керек да. Эл көтөрүлсө, акимиң деле ыргытып коюп атат го. Биздин жаштардын талабы. Биз ушул көмүрдүн ачылышына каршыбыз. Такыр макул эмеспиз. Анан бизге ушундай аксакал адамдар ушу көмүрдү бизге ушул жашка чейин бизди өстүрүп, чоңойтуп, биз ушул даражага жеткизди эле. Биз дагы будан буягына келечегибизди улап, балдарыбызды багып, ушул жерден балалы чакалуу болуп кетишибиз керек. Ушундай природаны биз эч кимге бербейбиз. Ушул жерде турган жаштар 100% баардыгыбыз каршыбыз. Эми анау Ак үйгө жетип атабы, жетпей атабы бул кабар. Садыр Жапаровдон жана Камчыбек Ташиевдерден суранып кетмекмин, ушул кенди ачпоого жол бербесин ачканга. Элдин атынан суранып кетебиз. Ушу каттаган КАМАЗдардын ошол көмүрдүн газынан келип мына Мурдаштын токоюнда азыр шингилдеп турган чычырганак бир дагы аша албай куурап калды. Мына биздин мына арчаларыбыз, экологиябыз бүт куурайт ушул. Суубуз булганат. Садыр Нуркожоевич, Камчыбек Ташиевич, сизден суранычыбыз. Ушу биздин көмүр кенди ачпайбыз. Элдин жашоосун, элдин шартын карап, ушуну бир туура чечип бериңиздер, суранабыз. Мына жер өзү, мына курортный зонабыз. Мына жерде жазы жайы, мына жерде эс алып дем алабыз. Мына жерде күнүнө канча миңдеген адамдар, миңдеген машиналар өтүп атат. Оганча зыяны тиет. Биз эч качан мына жерибизди көмүргө алмаштырбайбыз. Эч качан көмүргө алмашпайбыз. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, Камчыбек Кыдыршаевич, сиздерден суранабыз. Ушу биздин талабыбызды чечип бериңиздер. Көмүр эч качан ачылбайт. Ушундай кооз жерлерди булгап алгандан кийин эмне кереги бар Алайдын? Алайдын эң кооз жерлери ушул жер. Сиздерден суранабыз. Чечип бериңиздер. Биз эми ошо айылдын арасында жашап атып, ушуну көрүп, билип туруп, эми кантип ачтырабыз биз эми? Билип туруп, көрүп туруп, биз эл ачтыра албайбыз, аны ачтырбайбыз биз. Талап кылабыз. Баарды түшүнүп, көрүп, билип туруп, эч мүмкүн эмес. Бул жайытыбыз, мал жайытыбыз. Ушуларды ушу эч кур дегенде адамдарга неме кылбаса. Ушу Садыр Нуркожоевич, ушу малдарга боор ачып койгулачы, эч кур дегенде ушу жайытыбыз болгон, жайытыбыз ушул болсо. Шуну коргоп калайлы. Чалгындоого лицензия алган бу жерчи. Жерге алып келип контейнерлерди коюп, жолду казганы чалгындоого лицензия алган үчүн койгон да. Эл чогулуп келген үчүн ол нерсе тынчып калган. Азыр чалгындоого лицензиясы бар, срогу бар. Ошон үчүн буларды коюп атат да. Ошон үчүн коюп атат да. Анан биздин талап, биз жакта уруксатыбыз кереги жок болуп атпайбы? Ошон үчүн чыгып атабыз. Сиз дагы деле элдин чогулганын түшүнбөй атыпсыз, ака. Эл, биз чогулганыбыз, мыйзам биз тарапта болбогон үчүн биз эл өзүбүздүн пикирибизди билдирип, мынаны алсын деп ошону коюп атабыз. Сиз эртең менен эле чалып акимди чакырышыңыз керек эле, ака. Өзү биздин максат сизге өткөндө Чакырганмын акимди. Мени угуп туруң, ака. Өзү биринчи бул информациячы. Сизге понедельник Кутман ака кирген бир бала. Туурабы, ушундай болот деген. Реакцияны кече кечинде кылып атасыз да, ака. Кече кече Мукшакеге келип кабар бердим. Ака, кабар бердим. Сиздин голосовойлорду группадан көрүп атпайлыбы, ака? Жок, группадан көрүп атпайлыбы? Реакцияңыз кечинде болду. Ака, сиз бир жумада текшерилип бүттү, баары жок. Бүттү. Булар укугу бар болуп чыкты, ака. Алдырганга бир жума. Менин мыйзамда укугум жок аны алдырганга. Сизде укук жок. Укук жок алдырганга. Ошон үчүн келип атабыз, талапты коелу депчи. Болуптур, мен элдин талабын аткарбайсыңбы сен? Ака, мен элдин талабын биринчи өзүмдүн мыйзам чегинде өзүм иш алып барам. Мыйзамдан чыга албайм, ака. 3 саат убакыт коелу. 12ден 15 мүнөт өттү, саат 1ден 15 мүнөт. Азыр биз кайрылуу кат менен президентке кайрылып атабыз. Азыр баардыгы кол коюп атышат. Азыр бүткөндөн кийин кайрылуу катты президентке жөнөтөбүз да. Өзү мындай бийликке, мисалы үчүн, ошол бийликке кат түрүндө качан кайрылдыңар эле? Бул мурун 2018ге чейин көп жолу кайрылганбыз. Токтотуп бери администрация, РОВД баардыгы билет, баардыгы бул боюнчачы. Азыр дагы президенттин өзүнө кайрылабыз кайрылуу кат менен. Анан дагы реакция болбосо, анан келип өзүбүз алышка туура келип калат да. Азыр аким билип туруп келбей калды, эмне болду ошондо? Качан айтылды аким? Бүгүнкү губернатордо чогулуш бар эле. Жалпы айыл өкмөт башчылары, коллегалар неме бар? Жыйын бар. Орун басарчы, эки орун басары бар. Орун басарын азыр звонок кылсам, ошо акимди күтүп атабыз, ошо келсе анан барабыз деди. Неге аким жок болсо, орун басарлар неге жүрөт анда? Эки бар, эки. Ошол акимди кошо ала келейин деп атат ал. Зам аким айтып атат. Бизден оолар өздөрү. Менде бир эме бар, мына, бактылар. Сен, мына, Берка. Мен бирден сүйлөйм. Сен эл менен бийликтин ортосунда көпүрөсүңбү? Сен акимчиликтен аким болбосо, зам аким келсин. Болбосо үчүнчү, одан кийинки аким келсин. Тууру, бир өкүлдөрүнөн сен азыр телефонуң чалганда айткын. Кече Кутман айттыбы, сен эмне дедің? Ушундай үчүнчү неме болот дедің, а? Билдирүүнү бердим. Билдирүүнү бердиңби? Мына жок, бул эл дегенди тоготпогондук. Сен азыр Бирок бул жерге деп айтылган эмес. Кайерге деп? Акимчиликке деп айтылган да. Сен мынандай кыл. Сен сааттан бери мына, сааттан бери мына биз саат 8де чогулганбыз, а? Саат азыр 12 болуп калды. Сен сааттан бери билдирип бердиңби акимчиликке? Эмне дешти? Азыр аким келсин деди. Аким келсе анан барабыз. Аким бүгүн келбесе, биз отура беребизби? Анан, ака, менен берген жообун берем сизге. Сен айткын, өкүлдөрдөн бирөөңөр келгиле де. Айт. Туруп. Эмне дедиң? Ака, баардыгы келиш керек. Мен силерге кыргыз тилинде түшүндүрүп айтам. Мен силерге орусча жаңы сүйлөп айтам. Барылса мыйзам чегинде койгонго укугу бар экен. Олар өздөрүнүн укугун талап кылтат, ака. Олар өздөрүнүн укугун талап кылтат. Эй, бери кара. Мындай да, ассаламу алейкум, туугандар. Туруп турсаңыздар, эй. Мына бир Туугандар, туруп тургула. Мына мыйзам чегинде койгонго бар экен. Эртең мыйзам чегинде ачканга ham барбы? Жок. Давай алып чыктырабыз. Ачкан укугу жок. Ооба, мыйзам чегинде койгонго болсо, эртең ачканда да болот де. Мындай болуш мүмкүн эмес. Ушунча эл турат, ачпаш керек, мыналарды койбош керек. Мына кайра кайталана береби? Ушунча элдерди эме кылып. О, келбейт акимчиликтен бу жака. Келип бүткөн го. Ушул баладан талап кылабыз. Ушул бала сизге түздөн түз жеткизет биздин үнүбүздү. Биз сизден талап кылабыз. Ушул баладан да талап кылабыз. Ушул баланы кабыл аласыз дагы биздин ушул көйгөйдү тез аранын ичинде чечип беришиңиз керек. Жана ошондой эле ушул көмүр кен ачылбасын, лицензияны жокко чыгарып беришиңизди биз сизден. Мен мисалы бул жердечи, мен лицензияны берген эмесмин, көмүргө макулдук деле берген эмесмин, чалгындоосуна деле. Мисалы мындай бирибизге пикирибиз оң болсунчу, мен мисалы сиздерге мындай бир жаман пикир кыла элекмин. Мен сиздерге туура эле пикир кылтам, колуман келсе кызмат кылайын, сиздер менен кошо эле жүрүп атам. Мен сиздерге бир ашча бирдеке сүйлө. Мындай элдин немесинен катары эле мындай бир душман катары эле ойлоп атасыздар, мындай кээ биркилериңиздерчи, кээ биркиңиздер туура эле түшүнүп атасыздар. Мисалы элдин ыраазычылыгысыз эчтеке ача албайт. Мына ака эң туура айтты. Мына мыйзам чегинде эле ынтымак менен иш алып барсак, баары жогубуз эле жеңиш биздики болот. Мына мыйзамдан чыгып кетпейлик. Мына эл өкүлү бул жак айыл өкмөт экен. Айыл өкмөт. Бактылан мырза, мындай кылсаңыз болот. Сиз эл тарапсыз, эл сизди өзүнүн бетине мындай тутуп алып чыгып койду да. Алла таала тагдырыңызга жазган экен. Эми сиз эл эмнени каалап атат? Контейнер чыгып кетсинби? Чалыңдагы контейнерин алып чыгып кет эл. Эң туура! Ол давай. Бул жерде ызы чуу дагы болбой, кулагыңыз дагы тынч болот. О, эң туура, биздин талабыбыз да ошол. Бүгүн кетпейбиз, контейнер алып чыкпаса. Громкого коюп чалайын, угуп туруңуз. Чалык ака. Мынакей. Биздин акыркы талабыбыз ушул контейнер алып чыгып кетсин бул жерден. Болду. Тынчыраак жашайык. Биринчи талабыбыз контейнер. 100 контейнер алып келип койсо деле, техникасын алып келип койсо деле эл иштетпейт. Макулдугу жок, иштетпейт, албайт. Тынч тургула эми. Менин элим ушинтип мени жеп коеюн деп атат. Давай, контейнерин ал дагы башка жака жылдыр деп. Алып койсун, эрден болду. Анан мыйзам чегинде кандай болсо соттук териштирүүлөрдөн кийин. Жана Бикипиң немесиби? Жана эже. Алло. Алло, 60га салып койдуң ошо. Мурунку депутаткабы? Мурунку депутат. Жана сарлап чалды эле да ушул. Ошол 60га салып койдум. Мен үнүнөн тааныдым да. Үнүнөн тааныдым. Точно. Көздө лазер бар да. Кайсы 60? Биздин магазин тезден. Жок, ол мага чалбады эле. Үнү жаман окшош экен. Мен булар менен бир сүйлөшүп эле көргөн эмесмин да. Азыр бүгүн чал сар. Алло. Да. Бекипиң немесизби? Жана директор, мына жерде элдер чыгып, мына контейнерлерди алып чыгып кетиш керек деп талап коюп атат эже, эмне кыласыздар? Алып чыксын, бир саат! Бир саат! Такта угулсун. Нет деди. Мен азыр эчтеке дей албайм пока. Сиз айтып коюңуз, директор эме ойлонуп атат деп. Ойлонгудай эмне бу жерде? Той бекен ойлонгудай. Алар эч кимге жол табылган жок. Алар айыл өкмөттүн жеринде турат. Ал жерди биз айыл өкмөт мен келишин макулдашуу менен алганбыз. Биз өзүбүздүн немебизди өзүбүз турабыз. Макулдашыш экен. Эч кимдин алган жокпуз. Талашкан жокпуз да, биз эчтеке бузган жокпуз. Талап кимге жол табылып атат ал контейнер? Ал контейнерлер биздин менчик болот. Пожалуйста, тийбеңиздер. Менчигиңерди алып кетип калгыла, азыр өрттөбөйбүз бир сааттан кийин. Бирөөнүн менчигине силер кол салган болосуздар, акелер, эжелер. Пожалуйста, сиз айттым өзүңүз, мен айыл өкмөттүн алып чыгып кет эле. Эч ким мен уруксат бербейм эле деп атасыз. Катары да. Эмнеге алышыбыз керек? Ал биздин менчик контейнер. Жок, билет. Мага өз чагында. Азыр аякта менчик контейнер силер. Жериңер менчик эмес дейт. Эже, мына элдин тынчтыгы үчүн контейнерлерди алып чыгып кетти. Алло, Бактыулан. Алло. Угуп атам, угуп атам. Ага, мындай кылбайлыбы? Жана мен эмеге кетип калып, келем деп келе албай калдым. Бир кайрадан жолугушуу кылат окшойбуз. Баягы губернатор, аким, азыр элдер чогултуп, прокурор кылып, баарын чогултуп, мен келип, баарыбыз бир жолугуп, бир сүйлөшүп, адамдар менен жолугалык. Эми аны ушинтип эле кыйкырышып, өкүрүшүп эле баягы Африканын адамдарындай Африка, биз Африка болуп калыппызбы? Алардын талабын угалык, аткаранга аракет кылалык, адамдардын дагы эмесин. Компания андан качпайт да, Бактыулан. Сиздер кечиресиз эже, биз ошол жерде чогулушта турабыз. Эл 3-4 жолу чогулуптур. Эмне үчүн компания өкүлдөрү элдерге келип чогулуп, мындай оюңуздарды айтып, диалог кылбадыңыздар? Элге эмнеге жолукпай атасыздар? Ошону айтып атам. Ошо сиздин сөзүңүз туптуура. Диалог кылыш керек. Мен келем, буюрса, мен директор болгонума бир жума боло элек десем. А бул башка башкасы. Мен буюрса келип кетем. Пожалуйста, кайрадан уюштурабыз, кайрадан сүйлөшөбүз. Азыр келе албайсызбы? Азыр элдер сизди күтүп атат да, мына азыр келе албайсызбы? 200 адам бар бул жерде. Мен азыр келе албайм да, бир күн, 2 күн, 3 күн эртерээк айтып койсоңуздар жакшы болмок. Мен азыр физически келе албайм, физически, понимаете? Я хочу. Сиз директорсуз, а, эжеке? Саламатсызбы, эжеке? Саламатчылык. Биз диалог кылганбыз да, компаниянын өкүлдөрү келди, зам губернатор Бишкектен, геологиядан Акбек полный келди. Биз олорго талапты койгонбуз, ачылбасын деп. Биз чогулуштан ошентип ачылбасын деп каршы чыгып туруп чыгып кеттик. Чогулуш бүттү. Кайра чогулуштан кийин 2 күнөн контейнерлерди коюп атасыздар да, эжеке. Эл макул Бул деген элди тоготпогондук. Аке, түшүндүм. Ачылбасын деп айтканыңызда азыр чын, азыр сизден угуп атам. Бирок сиз ачылбасын дегениңиз менен госгеология лицензияны берген. Бергенине 6 жыл болду. Өткөндө бир срокту силер чыгып атып жасатпай коюптур. Мен билген тарых ушундай. Азыр силер кайра кол койдурбайбыз, ачтырбайбыз деп атасыңар. Ошого байланыштуу просто лицензияны берген, лицензионный соглашениялар бар жогу бар. Ошон үчүн муну жолугуп сүйлөшөлүк. Эми кайрыласыздарбы? Макул, эми кайрыласыздар. Эми деле кайрылып коебуз, майли, мыйзам чегинде карап беришсин. Азыр элге сөз бере аласызбы? Кайрылайын анда мен сотко деп. Мен мына берем. Мына элге деле берем убада. Кайрылып суроо бериңиз, э, мен. Ошол мыйзам чегинде карап беришсин. Эгерде мыйзамда туура келсе, неме кылып жокко чыгарып берсин. Анда сотко кайрыласыздар, айыл өкмөт. Кайрылабыз. Кайрылабыз өзү. Мен ушул жерден бир нерсени кошумчалай кетейин. Мен мурунку созувда депутат болгонмун. Эки созув. Ошондо бизге келгенде мына ушул Бикимпинг компаниясы. Мына жерде өкүлү Нур Мустафа Жоробеков деген бала. Жана ошондой жанындагы Бахадырбы, Батырбы, ошондой адамдар келгенде айтканбыз. Депутаттар каршы болуп, 21 депутат тең. Элдин макулдугу менен элдик жыйын өткөрөбүз дегенбиз. Ошондо мурунку Матеев Абдыманап деген эме бар эле, эл башчы. Ошол өкмөт Жеңиш Исраилов деген. Ошолор жети аксакалды топтоп мына эски мечиттин алдына. Балким бирөөңүздөрдүн атаңыздардыр, может абаңыздардыр. Жети аксакалды топтоп алдыларына бир килодон наватты карматып туруп элдик жыйын деп жети оны. Куду ошол жерден эметип салыптыр. Колду койдуруп лицензияга мына жана айтып аткан өкмөттүн жанагы айтып атканын ошондон ар жагынан кетип атат. Элдик жыйын деп ошону алдап мына бул деген мына ушуну айтып коеюн мен. Постоянно айтып атам, анча мынчаңыздар угуп атсаңыздар, өткөндө деле айттым го. Кайдыгерлик. Ошондогу өкмөт кыскасы ким кол койсо, ошол түздөн түз жооп берсин. Ошону мына өкмөттөн талап кылабыз. Сен ошолорду сотко бер. Туура. Кол койсо ошолор сотко берсин. Ооба. Мына кыдай кылып, ана депутаттар каршы болгонбуз. Трос менен. Жок, кайсы депутаттын убагында болгон лицензияны жок кылышка, бул дагы деме азыр эми жаңыдан болду да, бул да талап коет. Биз булардан талап коебуз. Элдер булар аткаруучу орган. Биз талап кылуучу органбыз. Туура айтасыз. Негизи ар бир адам өзүнүн укугун билиш керек. Эми ошол жерде кайсы өкмөт болсо, ошону түп-түз эле прокуратурага бериш керек. Мынаны кайтарып алышыбыз керек. Лицензияны жокко чыгарышыбыз керек. Туура. Ошол эле. Элди жылда эле ушул убактарда дүрбөлөңгө салып келатат. Бул көйгөйүбүз чечилбей келатат. Сиздерден өтүнөт элек, ушу жаңы бийлик жаңыча иш алып барат деп сиздерди убагында кызуу колдоп шайладык эле да. Ошол себептен сиздерден үмүтүбүз сиздерде гана. Бикимпик компаниясы бизге ушундай толук маалымат бере алышпай жатат. Ошол себептен эл менен булардын ортосунда дагы мындай келишпестик болуп турат да. Биз эл өкүлү катары ушул сиздерге кайрылат элек. Биздин ушул маселени жылдан жылга чырга айландырбай бир чечип бериңиздерди өтүнөбүз. Ошо Теньоу деген компания. Бул Теньоу деген компания немеге Лю Пужун деген адамга таандык. Бул жерде доходдун көбүн Кытай жаранына түшөт. Кыргызстандын эки жараны канча процент алганы так маалымат жазылбаптыр Минюстун сайтына. Бул ушундай маалымат. Бул кыргыздардын, баягы Кыргызстандын бюджетине түшө турган акча эмес. Ана. Кытай байып атпайбы? Кытай жаранына түшөт. Депутатпы азыр Мустафа дедиз? Азыр айыл өкмөт. Айыл өкмөт. Жана мен айттым го, Корул айыл өкмөтү. Ошо бала көрдүм, кытайларга сатып жүргөн да. Наркы экинчи Жок, сатып жүргөн эмес, булар учредитель. Жөн эле. Учредитель. Бул жакта директор Тагаев Батырали Ахматалиевич деп. Данный момент ошол экен. Мурун бул жактын директору Тургунбай Мустафа Жанибекович эле. Бул бияка өткөрүп берген да, ал муниципалдык кызматка келгенден кийин бул жака өткөрүп берген. Именно Beekeeping ишканасынын жетекчисин, ошонун проектисин түзгөн адамды алдыңыздарга алып келдик. Алып келсек, баардыгыңыздар укпай чыгып кеттиңиздер. Араңыздарда бир 7-8 аксакал калды, 1-2 бала калды. Калганыңыздар баардыгыңыздар чыгып кеттиңиздер. Мен проект сызган адам эмесмин. Ошол проект сызган адам ошо сиздер коюп аткан талаптын баардыгын жеткиликтүү түшүндүрүп берем деп баардыгын көргөзсө, укпадыңыздар, чыгып кеттиңиздер да, ол биринчиси. Ошондо сиздерден эмне кетет эле, кичине туруп, аягына дейин угуп, атай келип атпайбы, Оштон келип атат, республикадан келип атат, именно ушул Госком геология эмнеге лицензия берген, эмнени негиз кылган, баардыгын берген адамдар келсе, өзүңүздөр турдуңуздар дагы чыгып кетип калдыңыздар. Бул жерде эмне бар экенин али эч ким билбейт. Ошол Госком геологиянын өкүлү баардыгы түшүндүрүп берди ошол жерде. Араңарда бир 4-5 аксакал угуп отурду аягына чейин. Бул жерди разработкага, казганга алыш үчүн биринчи закрытый метод менен деди. Шахтовый метод. Ошондой метод менен көк жаңгакта бар, ошондой метод менен таш көмүрдө бар. Таш көмүрдүн айланасынын аты таш көмүрдө, ошо көмүр чыккан үчүн таш көмүр. Баардыгын түшүндүрүп берсе укпадыңыздар. Кайсы Кытай иштеп атат го, Кытай эмес эле. Мына жерде биздин элдин максаты чалгындабай эле койсун, эл тынч отурсун. Бизде бизге көмүрдүн эле керек. Бадырың бар жашынчалар. Бекер кылган экен, бекер ачтырган экенбиз деп атпайбы. Бул мындай да. Бирден сүйлөйбүз, бирден. Эми кимге пайда болгон менен Пертикол деген ишкана иштейт. Кимге пайдасы ошол жерде. Сармогол айыл өкмөтү дотациядан чыккан, өзүнүн тагдырын өзү чечип, өзүнүн акчасын өзү колдонот. Бул азыр биз кимге пайда, кимге зыян эмес. Бул көмүр чыкса, кокс деген көмүр, эгер ушунун кору мамлекеттик запаска ала турган запасы чыкса, мамлекеттик запаска алып казыла турган болсо, Кыргызстанга пайдасы тиет. Ошол Кыргызстандын ичинде жашайсыңбы сен? Жок, мына Bunun зыянын мындай да, бир нерсени бериш үчүн ошол жерде 5 мамлекеттик ишкана экспертиза берет. Ошол жерде экспертизасы турат. Эгер экспертизасы жок болгондо буга эч ким уруксат бербейт. Ошол жердеги мамлекеттик республикалык деңгээлдеги ишканалар экспертизасын берип атат, бешөө корутундусун берип атат. Олар көрө элек да көрбөй анан сиз плюс жактарын айтып кеттиңиз, минус жактарын дагы айтып кетиңизчи. Минус жактарын? Сен айт минус жактарын. Мамлекет берген. Биз мен ошого сага мен жеткен атам ошого. Болбосо бардыңыздар сүйлөгүл, анан мен сүйлөйүн. Сурооңуздар болсо бериңиздер, анан мен сүйлөйүн. Мен силер кол чаап, андай мындай дегениңер менен мен ачкыла, жапкыла деп келген жокмун. Анан эми силер көпчүлүксүңөр. Бирөө айтып атканда экинчинин оюна сөзсүз жакшы нерсе келет. Айта турган сөзүң болсо мына чыгып айт. Мен каршы эмесмин, угам. Анан мен дагы айтам силерге, жаап, ач деп келген жокмун. Айыл өкмөтү айтты, бул жерге эл топтолду. Өзүнүн үнүн жеткизген атат деди. Мен ошого келдим. Кол чабасыңарбы, кол чаппайсыңарбы? Мен аш дагы, жап дагы деген өкүлчүлүк орган эмесмин. Өкүлчүлүк орган аш деп берди. Ал уруксатты Госком геология берет. Азыр бүгүнкү күндө ошол аныктап бүтүш керек эле уже. Бул биз каалайбызбы, каалабайбызбы узарта берет. Ал өзүнө тиешелүү салыктардын баардыгын Ленин айыл өкмөтүнө төлөп берип атат жыл сайын. Ал мыйзамда кандай болсо ошондой да. Баардыгыбыз эле кыйкырып, өкүрүп, бакыра берсек, эмдигичең чечилет эле тагдырыбыз. Каерде чечилип кетти кыйкырып өкүргөндөн? Чечилбейт. Мыйзамдуу жол менен барыш керек. Ушинтип эле кыйкыра берсек, баардыгыбыз чечиле берсе, ондо коммунизмде жашабай белек. Кыргыздан көп кыйкырган адам жок. Мыйзамдуу жагы болуш керек да. Мыйзамдуу жагы. Бүгүнкү күндө мамлекет уруксат кагазын берип атат. Иштетпештин бир жолу бар. Ошол лицензияны жокко чыгарыш керек. Ошол лицензияны жокко чыгарыш үчүн бир себеп болуш керек. Анан мынантип эле келип эле биз иштетпейбиз дегенден алыс болойлу. Биз мамлекеттүүлүктү сактап, ар бириң мына эң кичинеңиң деле үйүңдө балаң болсо керек. Ошого мамлекеттүүлүктү өткөзүп беребиз десеңер, анда мыйзам түрүндө барышыбыз керек. Кыргызстан боюнча эле баардыгыбыз эле кыйкыра берсек, ондо мыйзамды эмне жазып атат? Баардык нерсе барып мыйзамга такалыш керек. Кол чапкан менен, кыйкырган менен өзгөрсө өзгөрөт эле. Өзгөрсө, баардыгыңыздар өткөндө немеден чыгып кеткенде өзгөрөт эле клубтан. Өзгөрүп эле атпайбы. Эме, сен элдин үнүн мындай эле. Камчыбек Кыдыршаевичке жетпесе, биз ар кандай кадамдарга барганга даярбыз. Ошон үчүн ким келсе да ачтырбайбыз. Мына вагондорун керек болсо азыр бир ооз сөз менен өрттөп коебуз. Алай районунун Гүлчө суусунун боюнда жайгашкан Тайгакташ участкасында көмүр кенин чалгындоо иштери башталган. Деген менен ага жергиликтүү тургундар каршы чыгышууда. Учурда Согонду айылынын тургундары тынчтык митинги аркылуу нааразычылык акциясына чыгышты. Ушу каттаган КАМАЗдардын ошол көмүрдүн газынан келип, мына Мурдаштын токоюнда азыр шингилдеп турган чычырганак бир дагы аша албай куурап калды. Мына биздин мына арчаларыбыз, экологиябыз бүт куурайт ушул. Суубуз булганат. Мына жер өзү мына курортный зонабыз. Мына жерде жазы жайы мына жерде эс алып дем алабыз. Ушундай кооз булгап алгандан кийин эмне кереги бар алайдын? Алайдын эң кооз жерлери ушул жер. Сиздерден суранабыз. Чечип бериңиздер. Бул жайытыбыз, мал жайытыбыз. Ушуларды ушу эч кур дегенде адамдарга неме кылбаса. Ушу Садыр Нуркожоевич ушу малдарга боор ачып койгулачы эч кур дегенде, ушу жайытыбыз болгон жайытыбыз ушул болсо. Жергиликтүү эл көмүр кени ачылса, кайталангыс кооз табияттан айрылып калабыз деп кооптонуп жатышат. Ошондой эле кендин аймагына жакын тургундардын жер участкалары бар. Калдыктары ташталып, Гүлчө суусу булганышы мүмкүн деген жүйөлөрдү келтиришти. Түтүн булап турат. Ону биз жытташыбыз керекпи? Балдарыбыз келечекте бир жакшынакай бала болуп тарбияланыш керекпи? Ден соолукка залал, экологияга залал, эч кандай бирге мүмкүн эмес чындыгында. Ушундай природаны биз эч кимге бербейбиз. Ушул жерде турган жаштар 100% баардыгыбыз каршыбыз. Алай районунун Тайгакташ участкасынан 119 гектар жерге чалгындоо иштерин жүргүзүү үчүн Бикипинг компаниясына уруксаат берилген. Юстиция министрлигинде аталган компаниянын ээси катары Лю Пужун аттуу кытайлык ишкер жана ушул эле Алай районунун Корул айыл өкмөтүнүн башчысы Мустафа Турганбаевдер көрсөтүлгөн. Лицензия алынганына 6 жыл болгону менен компания элдин нааразычылыгынан улам иш жасай албай келген. Менен госгеология лицензияны берген. Бергенине 6 жыл болду. Казабыз, ачабыз деген жок, только разведка, чалгындоо кылабыз. Согонду айылынын тургундары буга чейин төрт жолу нааразычылыкка чогулуп, жогоруда айтылган талаптарын коюшкан. Элдин каршы чыгып жаткандыгы боюнча протокол түзүлүп, жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө тапшырылат. Бирок жолдонгон каттын жообу берилбей, кайдыгер мамиле жасалып жатканын айтышууда. Элдин үнүн угууга келген бийлик өкүлдөрү бул жолу да мыйзамдуу экенин негиз кылышты. Мына элге деле берем убада. Кайрылып суроо бериңиз, э. Ошол мыйзам чегинде карап беришсин. Эгерде мыйзамда туура келсе, неме кылып жокко чыгарып берсин. Ошол эле учурда район акиминин орун басары көмүр кенин ачууга кызыктар экендиктерин билдирип, айыл өкмөт бюджеттин көбөйтөт деп ишендирүүдө. Экологияга зыян, ден соолукка зыян, бирок ошол эле учурда жакшы жагы бар да. Мамлекет өзү чалгындап, мынандай каражатты жоктугунан жеке ишкерге берип атат, ошону чалгындап, көмүр барбы, эмне бар, ушуну аныктап бер деп. Биз ошону да туура кабыл албай атабыз да. Бүгүнкү күндө мамлекет уруксат кагазын берип атат. Иштетпештин бир жолу бар. Ошол лицензияны жокко чыгарыш керек. Ошол лицензияны жокко чыгарыш үчүн бир себеп болуш керек. Анан мынантип эле келип эле биз иштетпейбиз дегенден алыс болойлу. Ал эми тургундар акыркы үмүт өлкө башчыда калганын айтып, кайрылуу жолдошту. Кенди чалгындоо лицензиясын жокко чыгарууну суранып, кат жиберилди. Чечилбей эле келатат, сериал болуп калды. Мына азыр 2021-жылы, ушудан бери бийлик чечет же чечпейт, ушу ортодо келатат. Эми биз эмне дейбиз? Биринчиден, Садыр Нуркожоевичтен суранып кетет элек, ушу лицензияны жокко чыгарып беришиңизди биз. Эл талап кылабыз. Анау Ак үйгө жетип атабы, жетпей атабы, бул кабар. Садыр Жапаровдон жана Капчыбек Ташиевдерден суранып кетмекмин, ушул кенди ачпоого жол бербесин ачканга. Элди жылда эле ушул убактарда дүрбөлөңгө салып келатат. Бул көйгөйүбүз чечилбей келатат. Сиздерден өтүнөт элек, ушу жаңы бийлик жаңыча иш алып барат деп сиздерди убагында кызуу колдоп шайладык эле да. Ошол себептен сиздерден үмүтүбүз сиздерде гана. Алай районундагы башка көмүр кендер калктуу конуштан алыс жайгашкан, ал эми сөз болуп жаткан Тайгакташ айылга жана авто жолго, Гүлчө суусуна жакын болгондуктан эл арасында кооптулук жаратууда. Белгилей кетсек, бул жайда казууга эмес, чалгындоо иштерине гана лицензия берилген. Бирок жергиликтүүлөр изилдөө иштерин жүргүзүүгө да каршы болушууда. Роза Акматжан кызы, Бекмамат Султанов, 7 канал, Ош.